5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасынын күндүзгө чыгарылышы кызматта Жазгүл Мадинова болом. Саламатсыздарбы. Биз бүгүн түз эфирде өмүрүн тоокелге салып, пилдет менен күрөшүп жаткан медицина кызматкерлеринин абалы тууралуу кеп кылабыз. Ал үчүн тиешелүү адистер, эксперттер менен түз байланышка чыкмакчыбыз. Эфирде баштардын алдында алгач бүгүнкү күнгө топтолгон жаңылыктар менен тааныштыра кетсек. Кыргызстанда дагы 14 кишиден коронавирус чыкты. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Бишкек шаарынан 4, Чүй облусунан 2, Ош шаарынан 4, Жалал Абад облусунан 3, Нарын облусунан 1 кишиден аныкталды. Ал эми жалпы бейтаптардын саны 568-ге жетти. Өткөн суткада 2 адам каза тап, коронавирус аныкталып, көз жумгандар 7 болду. Кыргызстанда бир сутка ичинде 68 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында айыккандардын 10 Бишкектен, 1 Нарын облусунан, 42 Ош облусунан, Ош шаарынан 7, Жалал Абад облусунан 7 жана Баткен облусунан 1 болду. Учурда республика боюнча жалпы 201 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Өлкө боюнча 140 медицина кызматкеринин ичинен 20-сы айыгып чыккан, алардын бири кечээ Ош облустук бириккен клиникалык ооруканасынан чыккан дарыгер болчу. Азыр ошол дарыгердин пикирине кезек берип, андан соң кайрадан талкууланабыз сиздер менен. Мен 3 апрель күнү ушул жерге оор акыбалда келгенмин. Ушул Ош шаардык клиникалык бириккен оорукананын бүткүл жамаатына, дарыгерлерге, мейрбан эжелерге, кенже мейрбан эжелерге, администрациясына, ошондой эле республикадагы бүт консультативдик группага терең ыраазычылыгымды билгиземин. Албетте, мен ушунчалык оор акыбалдан чыгарган, мага караганда ушул дарыгерлер көбүрөөк переживать этишти. Сиздерге чоң рахмат. Өзүңүздөр да ушул жерден жакшынакай болуп чыгып кетиңиздер, оорубаңыздар. Себеби биздин эң эме бул эң биринчи ден соолук. Ошон үчүн баардыгыңыздар ден соолуктуңузда болуп, бала чакаңыздар менен тынч болуңуздар. Чоң рахмат сиздерге. Дал ушул сакайып чыккан дарыгерлерге көмөк көргөзгөн Ош облустук бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгери Чынара Турсункулова бизде түз байланышта. Чынара айым, саламатсызбы? Мына жакшы кабар, бактыга жараша дарыгерлер айыгып чыгып жатат. Азыр ушул Ош шаардык клиникалык ооруканасынан айып чыккан дарыгердин абалы кандай? Дарыгердин абалы аябай жакшы. Бул же биздин инфекционист болуп иштейт, обсерваторияда жүрүп жуктуруп алган. Анан азыркы акыбалы аябай акыбалы жакшы, өтө оор акыбалдан чыкты. Кечээ үйүнө чыгарганбыз, мындан кийин ал 14 күн үй карантинде болот. Анан жашаган жеринде медициналык дарыгерлердин көзөмөлүндө 14 күн болот. Ошондо чыккан дарыгер үй бүлөсү мененби же өзүнчө жаткырылдыбы? Өзүнчө үйүндө, өзүнчө отдельно болот. Домашний изоляцияда болот. Мына ушул илдетке кабылган дарыгерлерди кандай жолдор менен айыктырып чыгып атасыздар? Кандай дарыларды берип атасыздар? Бизде эле оору бейтаптар алгач вируска каршы дарылар жана антибиотиктер менен дарыланат. Биз бул дарыланууну Бишкектеги именно пульмонолог, реаниматолог, инфекционисттер менен бирге профессорлор менен кошо чечишип, анан экспертный группа бар, ошолор менен байланышып, оорунун акыбалына карап, состояниясына коштогон ооруларын эске алып, анан дарылоо жүргүзүлөт. Азыркы учурда ооруканада дагы канча медицина кызматкери ооруну жуктуруп алган? Маалымат бизде алгач биздин ооруканада өзүбүздүн дарыгерлерден чыккан эмес, бул ошол башка жактан келген дарыгерлер. Азыр бизде дагы бир врач инфекционистибиз бар, анын акыбалы да өтө жакшы. Кудай буюрса бир 2-3 күндө чыгарабыз. Негизи ушул сиздердин ооруканада азыркы учурда канча бейтап жатат дарыгерлерден тышкары? Дарыгерлерден тышкары биздин бөлүмдө 20 бейтап жатат. Дарыгерлерден тышкары 20 бейтап. Негизи ушул илдетке кабылган 6-чы баягы медицина кызматкердин баардыгы илдетке кабылып жатпайбы? Негизи ушунун коргонуу чарасы кандай кеңеш берет элеңиз?
А медицина коргоону чо кийимдер, каражаттар жетиштүү эле бардыгы? Ооба, бизде жетиштүү эле. А алдыда мисалы айыгып чыккан бейтаптар, айыгып чыккан дарыгерлер сиздер тараптан көзөмөлдөнүп турат да. Ага. А канча бизден чыккандан кийин булар баягы по месту жительству көзөмөлдөнүп, анан ал жерде врачтар баягы семейный врачтар барып кабар алып турушат, домашний карантинде 14 күнгө жаткызылат. Бирок биз ванело чыгып кетканда эки жолу ПЦР анализ тапшырат, экөө тең отрицательный болгондон кийин гана үйүнө жөнөтүлөт. Андан кийин домашний изоляцияда 14 күн болушат. Чынар айым атайын түз байланышка чыгып, ошол облустук клиникалык ооруканасындагы болуп жаткан абал жана айыккан дарыгерлер боюнча маалымат бергениңизге сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Теле көрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, бизде түз байланышта ошол облустук бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгери Чынара Турсункулова болду. Биз берүүнү улантып өрмөкчүбүз. Азыр алдыда кыскача дагы медицина кызматкерлерине байланышкан жаңылыктар менен тааныштырып өтсөм. Кыргызстанда бир сутка ичинде 6 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алды. Бул тууралуу Алматыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында Жалал Абад облусунда 3, Ош шаарында Нарын облусунда 1 жана Бишкек шаарында бирден ак халатчан вируска кабылды. Республика боюнча илдетти жуктурган медициналык кызматкерлер арасында 140 учур катталды. Алардын 39 дарыгер, 38 орто медициналык кызматкер, 23 кенже медициналык кызматкер, андан сырткары IT адиси ашканада жана административдик чарбада иштеген кызматкерлер дагы бар. Эми биз азыр ушул коронавирус илдетинен айыккан дарыгер менен түз байланышка чыкмакпыз. Саламат Түтүмөнбаева. Саламатсызбы? Тилекке каршы азыр байланыш үзүлүп калды. Биз мындан аркы жаңылыктар менен тааныштырып уланта берсек. Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин маалыматына ылайык, бир нече мамлекеттин дипломатиялык мекемелери менен сүйлөшүү жүргүзүп, 14-18 апрель күндөрү 32 кыргызстандык мекенине кайтып келди. Алар Индонезия, Таиланд жана Вьетнамдагы кыргыз жарандары. Кыргызстандыктар казак өкмөтү уюштурган чартердик учак менен келишкен. Казакстан аймагында 2 күн кармалып, Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте атайын транспорт менен Бишкекке келишти. Алар учурда обсервацияда жатышат. Азыр бизде түз байланыш. Ушул коронавирус илдетин жуктуруп алып, бирок азыр толугу менен айыгып чыккан дарыгер бизде түз байланышта. Саламат Түмөнбаева, саламатсызбы? Ушул азыркы учурда саламаттыгыңыз кандай сиздин? Анатолий жакшы, бизнес, офицерим жакшы, тамак-ийим жакшы, температура жакшы, бардыгы жакшы, азырынча баттамы жок. Сиз өзүңүз деле баам салып байкап турсаңыз керек, учурда ушул коронавирус илдетин баягы ар бир алтынчы медицина кызматкери жугузуп алып жатат. Сиз дагы өзүңүздүн баягы кантип айыктыңыз, ошол тажрыйбаңыз менен бөлүшө кетсеңиз, кандай режимдерди сактадыңыз? Режимде сактап эмнен 11-11 22 март күнү инфекционный биргелешкен клиникалык оорукананын инфекционный бөлүмүнө которулганмын да. Анан кийин ал жерде ошо күндөн баштап дарыгерлер жакшына карап дарылашты баштады. Анализдер алышты. Эки жолу ошо анализ положительный чыгып тур экен деди. Анан кийин жакшы рентген мына өткөн рентгенине тартышты.
аларда кичине пневмония бар экендерди жакшы антибиотиктер менен лечение кылды. Анан кийин противовирусный препарат берет күнүгө таар менен экиден кечки маал экиден 7-8 күн ошо таблеткаларды ичтим. Анан кийин антибиотиктер алынды. Анан жакшына болуп калдым. Одон кийин 11 апрель айына күнүгө чейин болгум жерде тапшырыкта выписка кылынды. Ого чейин башка дарттанулар болбоду. Бардыгы жакшы болуп өзүнө келип жакшына болуп калдым. Саламат айым, ушул илдетти кантип жуктуруп алгансыз? Мен аны кантип жуктурганын билем дагы ойлобоппун, дагы билбеппин, менде андай жалып болбоду, жегеним ичкеним баары жок, нормальный болду. Анан кийин ошо 19-да анализ тапшырдык эле, ошо поликлиникке неге сиз алып менен эмнеге которуласыз деп туруп, мана операциясын эле ошо жерге которду. Ошодон башка лечение алдым. А өзүңүз кайсыл ооруканада иштейт элеңиз? Мен Карасут ТСМ да, лор дарыгери, кулактама мурун дарыгери болуп иштейм. А негизи коргонуу баягы эрежелерин баардыгы тең окуудан өткөзүптүр да, кантип коргонуш керек, эмне кылыш керек? Ооба, ушул ого чейин дагы бизда коронавирусда январь айынан баштап ооп эле жүргөнбүз, телевизордон угуп атканбыз, бар жокта ооп, Китайда, Ухан шаарында чыккан мындай деп туруп башка жерлерге эме болгону жөнүндө угуп жүргөнмүн, билгенмин, эмне гриппке окшош оору деп эме кылган. Анан кийин угуп билип жүргөнмүн коргонуу чаралары ошо. Сизден ушул белгини аныктаганга чейин кандай абалда болдуңуз? Жанагы бул коронавирустун башкы белгилери бул курак чөтөл, анан баягы температуранын көтөрүлүшү деп айтып жатат. Температуранын көтөрүлүшү менде болгон жок, бирок мына немеде кичине жөтөл болуп какырык чыгып турду. Анан аныкынан эми жөтөл болуп атабы эми деп эме кылып койдум, но какырык чыгып турду, ушундай болуп турду. Ооба. Эми азыркы учурда мисалы өзүңүздүн кесиптештериңизге жанагы ушул илдетке кабылып калган биздин мекендештерге, бейтаптарга кандай кеңеш бересиз? Алар айыгыш үчүн баягы кандай жолдордон өтүш керек экен, кандай тамактаныш керек экен, кандай режимди кармаш керек? Сиздин кеңешиңиз. Ошол мен инфекционный бөлүмгө түшкөн баштапкы күндөрдөн баштап ошол биз табигат эчүү керек болгон баардык чараларды маска тагынып жүрүү, тез тез колдорду дезинфекциялоо, анан кийин күнүгө эки жолу жарым сааттан квасты тайып койгула. Комнатабызда бизде амбалатада квас бар экен, жарым сааттан квасты үч кетел жатканбыз да, анан кийин мен как доктор обязательно даярдангылабыз да, азыр квасты тайып атам, көзүңөрдү бекитип тургула дейм, анан кийин талапка карап турган белгилер ошону алды өчүрөм. Эми ошол нерселерден толук пайдаландык, анан алар туалетке кирип чыкты, тезда колду эмегыла, кытал менен жууктуруп антисептиктен пайдалангыла деп туруп кыздарга дагы айтып турам. Алар дагы өздөрү үйрөнүп калышты, ошол эжим менен канча күн болгон болсок ошол жерге палаталарда ошол эрежелерди балдарга сактадык. Анан кийин температурный кривойду күндө тез тез эки саатта бир тартып турабыз да, анан кийин медсестрага айтып турабыз результатыны. Таар менен акут кылган врач кирет, аларга дагы болгон нерселерди баардыгын айтабыз, ошентип жакшы жыйынтыкка жетиштик деп ойлойм. Саламат айым, сизге дагы ден соолук каалайбыз, дагы ден соолугуңузду жакшы караңыз деген тилекти айтмакчыбыз. Атайын түз байланышка чыгып баягы өзүңүз кантип айыкканыңыз боюнча айтып бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Теле көрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, бизде түз байланышта Саламат Түмөнбаева коронавирус илдетинен айыккан дарыгер болду. Биз болсо Берүүнү улантып өрмөкчүбүз. Дал ушул илдет чыккандан бери медицина кызматкерлерине ар кандай жолдор, мисалы ошол эле илдеттен коргоочу формаларды тээп берген дагы жарандык активисттер бар. Биз алардын бири менен түз байланышка чыгабыз. Тилек Токтогазиев, жарандык активист, бизде түз байланышта. Тилек мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Мына ушул Кыргызстанга өзгөчө абал киргенден тарта биз билгенден ушул медицина кызматкерлерине илдеттен коргоочу формаларды берип жатасыздар. Азыркы учурда канча форма жана кайсы ооруканаларга бердиңиздер, ошол боюнча маалымат айта кетсеңиз. Эми азыркы учурда 12 000 ушундай костюмдарды тиктик, андан тышкары 1000 ашык мындай бетти жапкан бир щиттер бар, ошол щиттерди дагы жасадык.
Анан ушулардын баарын бул Кыргызстандын бүт областарына тарттык. Бунун баары мындай докторлор үчүн бекер эле болду. Аны болсо биздин жарандарыбыз мындай демөөчүлөр болуп беришти да. Өздүк баасы менен тигилди. Биринчи партия костюмдар 240 сомдон болду. Анткени ал кезде мен бул өзүм күнөсканачылардын ассоциациясынын төрагасы катары материалдарды мындай өзүбүздүн бул мүчөлөрүбүздөн сурап, биз дагы ошо спанзонты материалды айыл чарба тармакта колдонобуз да. Ошону алып ошондон тиккенбиз, анан өздүк баасы менен тоже аябай арзан кылып алдырган да. Кийин болсо Турциядан дагы кездемени сатып алдык, атайын спанбонт, медицинский спанбонт. Анын баасы болсо 360 сомго чыгып кетти. Анткени самолет менен алып келгендиктен өздүк баасы кымбаттап кетти да. Биз ошондой сатып аткан кезде андай демөөчүлөргө деп койсок болот, сатып аткан кезде эмесе костюмдардын баасы 800 сомдон 2000 сомго чейин болуп турган да. Анан мен ойлойм, ушул долбоор менен биз мындай азыркы учурда 3 миллион сомдон ашты чогулган акчасы. Анан ошол акчага биз жалпы ушул 12 000 докторлорго костюмдарды бердик деп айтсак болот да. Андан тышкары ушул эң бул мындай маанилүү нерсе бар экен, биз Алексей Кравцов деген эпидемиолог менен кеңештик. Ал бизге айтты, ошол эң негизги нерсе бул бетти жабык коргоп бергенге жардам бериш керек депчи. Ушул кишилер иштеп атканда, сүйлөшүп атканда түкүрүнүп же бирдеме болуп кетиши мүмкүн, же жөтөлүшү мүмкүн, же түшкүрүшү мүмкүн. Ошол менен мындай шит менен жок дегенде жабык туруп мындай колдо жакшы коргосо болот депчи. Андан тышкары ошол респираторлорду дагы коргоп эме колдонуу мөөнөтүн узатып берет экен. Ошондой бир долбоорлор жасап атабыз. Азыр болсо өзүбүздүн бригадаларыбыз менен бул инженерлерибиз менен респираторлорду проекттерин жасап атабыз. Буюрса жакын убакытта ошо респираторлорду дагы чыгаргандай болобуз да. Силер мырза, бул жактан связь жакшы болбой жатабы? Бир аз башкача звуктары чыгып жатат эмнегедир. Анан дагы көп нерсени талкуулайлы дедик эле. Тилекке каршы байланыш үзүлдү. Бизге түз байланышка чыгып берген Тилек Токтогазиев, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Теле көрүүчүлөрдүн эсине дагы бир ирет сала кетели, бизде байланышта жарандык активист Тилек Токтогазиев болду. Азыркы учурда ушул медицина кызматкерлеринин айрымдарын атайын илдеттен коргоочу формалар менен камсыздап жаткан кездер экен, ушул боюнча маалымат берди. Ал эми азыр биз эфирде улантып беребиз, бизде түз байланышта дагы бир Кубанычбек Калмаматов, Саламаттыкты сактоо министрлигинин медициналык жардам уюштуруу жана дары саясат башкармалыгынын бөлүм башчысы бизге түз байланышка чыкты. Алло. Да. Алло, Кубанычбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Мына бүгүн 19-нчу маалыматтар боюнча 19-апрелде Польшадан бизге атайын дарыгерлер келиптир ушул коронавирус илдети менен күрөшүү максатында. Алар канча дарыгер келди жана кайсыл ооруканага келишти алар? Бизге дүйнөлүк саламат сактоо министрлиги тарабынан Польша өкмөтүнөн келген 8 дарыгер келди бүгүнкү күндө. Алар ошол биздин жергиликтүү дарыгерлерге өздөрүнүн ошол алган тажрыйбалары менен бөлүшүү максатында келишти. Булар бүгүнкү учурда республикалык клиникалык инфекциялык ооруканалар борборунда иштеп жатышат. Алар ошондо бул жакта канча убакытка чейин болушат жана кандай жардамдарды көргөзө алат? Бул жакта 10 күн болушат. Алар бүт Кыргыз Республикасы боюнча болушат. 4 күн бул жакта Бишкек шаарында. Ошондой эле андан кийин түштүккө 4 күндөн кийин түштүккө учуп кетишет. Түштүктөгү ошо Ош, Жалалабад жана Ноокат ошол кайсы жерлерде көп кездешкен ошо коронавирустук инфекция көп кездешкен жерлерге барып жардам көрсөтүшөт. Булардын ичинде бирөөсү ошол группанын чоңу бар. Ошондой эле врач инфекционист бар, врач хирург жана 2 анестезиолог бар.
анан врач ошо УЗИ рентгенолог боюнча, калгандары ошо орто медициналык кызматкерлер. А региондордо канча убакыт болот? Региондордо ошол бул жакта 4 күн болсо, ал жакта 5 күн болот. Ошол 5 күндүн ичинде ошо түштүктө Ош шаарында, анан кийин Жалал-Абад шаарында, жана Сузакка, жана ошондой эле Нукат райондоруна барыш күтүлүүдө. Фланшбек мырза, толугураак айта кетсеңиз, алар бул жакка келгенден кийин баягы тажрыйба алмашуу эле болобу, же кайсы бир ооруларды айыктырганга дагы жардам беришеби? Булар өздөрүнүн бул ооруга кандайдыр бир так дарылар иштелип чыкпагандыгына байланыштуу булар өздөрүнүн ошол тажрыйбаларын алмашат да. Бул ошол бул булардын эң чоң артыкчылыгы болуп, бул команда ошол Италия мамлекетинде да иштеп келишкен. Ошол коронавирусу көп катталган Италия мамлекетинде иштеп келишкен. Ошого байланыштуу булар өздөрүнүн ошол жактагы тажрыйбаларын айтат, кандай кылып дарылаш керек, андан кийин ошол эле жанагы бир жолку колдонуучу буюмдарды кандай кылып кийүү керек, чечүү керек, жана ошондой эле инфекциялык контроль боюнча өздөрүнүн тажрыйбаларын айтып бизге, дарыгерлерибизге үйрөтүп кетишет да. Дагы бир маалымат бар эле, буга чейин Кытайдан дагы дарыгерлер келет деп айтылган, бул жагынан кандай маалымат бар? Бул жагынан бүгүнкү күнү Кытай мамлекетинен дагы ошол Сувар автономия округунан Кытай дарыгерлери келүүсү күтүлүүдө. Алардын 10 дарыгери келет. Алардын келүү максаты ушул Бишкек шаарында көбүнчө аларды теоретикалык жактан сабак үйрөтүп, ошол эле алыста жайгашкан дарыгерлер менен онлайн сабактарын өткөзүп, анан ушул жерде Бишкек шаарында биздин лабораторияларды көрүп, лабораториялар менен таанышып, ошол лабораториялардын иштешин, кандай болуп иштеш керегин тажрыйба алмашат, жана ошондой эле ошол республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасына дагы барып өздөрүн керектүү тажрыйбаларын айтып беришет. Кытайдан келе турган 10 дарыгер ошондо качан келиши мүмкүн? Бүгүн келүүсү күтүлүүдө, бүгүн келип калыш керек Кытайдан. Алар бул жака келгенден кийин канча убакыт болушат? Бул жака келгенден кийин эми так маалымат жок, бирок 7 күн болушат деп атат. 7 күн болсо алар ушул эле Бишкек шаарында болушат. Ошондой эле алардын жанагы консульствосу бар, ошол жерде посольство менен жолугушуу, жана ошондой эле бул жердеги жарандар менен, студент жарандар бар экен, ошолор менен жолугушуусу да күтүлүүдө. Андан башка ошол дарыгерлер менен кошулуп ошол Сувар автономиялык округдун губернаторунун жардамчысы дагы келиши күтүлүүдө. Мына ошол сырттан тажрыйбалуу дарыгерлердин келиши менен бизде жаткан бейтаптарды сакайтып толугу менен чыгарып кетүүгө кепилдик барбы? Эми булар кепилдик берүү кыйын, себеби жана айтып кеткендей эле бул тажы вирусту оорусун дарылоо боюнча бир кандайдыр бир схемалык дарылоо системасы жок да. Бул жерде симптоматикалык гана дарылоо жүргүзүлүүдө да. Кайсы эгерде баягы дем алуусу кыйналса кислород берүү, ошондой эле вируска каршы дарылоолор жүргүзүлөт. Кубанычбек мырза, атайын түз байланышка чыгып Польшадан келген жана Кытайдан келе турган дарыгерлер боюнча маалымат бергениңизге сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Телекөрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, бизде түз байланышта Кубанычбек Калмаматов Саламаттыкты сактоо министрлигинин медициналык жардам уюштуруу жана дары саясат башкармалыгынын бөлүм башчысы болду. Бир медицина кызматкерлерине бир гана ден соолук кааламакчыбыз. Ал эми илдетти жуктуруп алган бейтаптардын баары сакайып аман эсен чыгып кетсин деген гана тилекти айтабыз. Ушуну менен күндүзгү учурда программасынын күндүзгү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Кызматыңыздарда Жазгүл Мадинова болдум. Саламатта калыңыздар.